Сооротуучу Кудай. 14-сентябрь. Үмүт — керемет сөз. Кудайга үмүттөнүү. Биз үмүт кылышыбыз керек. Бизге үмүт керек. Анткени бизден алыс эмес эле жерлерде согуштар болуп жатат. Коркунучтуу. Биз үмүттөнүшүбүз керек. Анткени дүйнө туруксуз. Айланада канчалаган мыйзамсыздык, зордук зомбулук бар. Биз үмүттөнүшүбүз керек. Анткени экономика кайда баратканы белгисиз. Балким, тапшырган анализимдин жыйынтыгы жаман чыкты. Ушундай учурда да үмүттөнүшүбүз керек. Жакындарыбызга бир нерсе болгондо үмүт керек. Кандайдыр бир трагедия болгондо, балдар менен бир нерсе туура эмес болгондо үмүттөнүшүбүз керек. Балдар тил албас болуп же Кудайдан алыстап, ал жөнүндө уккусу келбегенде бизге үмүт керек. Ар бирибизге Теңир өз сөзү аркылуу биз ушул оор, түйшүктүү, күнөөлүү мезгилде жашап жатканыбызда бизге үмүт керек экенин айтат. Биз муну бекем кармап, Теңирге таянышыбыз, сыйынышыбыз, аны ээрчишибиз керек. Анткени биздин үмүтүбүз Ыйса Машаяк.